Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 9 ноябрда Париж шаарына иш сапар менен келди. Мамлекет башчысынын борту Шарль де Голль тейлоралык аэропортуна кондо. Эскерте кетсек, мамлекет башчысы Париж тынчтык форумунун алкагындагы Бир планета саммитинин ишине, ошондой эле ЮНЕСКОнун башкы конференциясынын 42-нчи сессиясына катышат. Мындан тышкары Садыр Жапаров иш сапарынын алкагында бир катар эки тараптуу жолугушууларды өткөрөт. Бишкекте кыргыз өгөй атасы тарабынан сабалды. Бул тууралуу балдардын укугун коргоочулардын лигасынын жетекчиси Назгүл Турдубекова социалдык тармактагы баракчасына жазды. Мага 9 жана 10 жаштагы кыздын апасы кайрылды. Кыздардын өгөй атасы аларды түнү менен сабаган экен. Ал эми милицияны эркиндикке чыгарып коюптур деп жазган ал. Ал эми милиция 1990 жылы туулган Жаран райондук башкармалыктын убактылуу кармоочу жайына киргизилгендигин билдирди. Бишкек шаарында 11-12 ноябрдан тарта кезектеги айыл чарба жарманкеси өтөт. Бул тууралуу айыл чарба министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, жарманке ар жуманын демалыш күндөрү өтүп, ушул жылдын 31 декабрына чейин уланат. Жарманкенин максаты ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн, агро өнөр жай ишканаларынын жана жеке ишкерлердин айыл чарба продукцияларын сатууга, шаар тургундарына дүң баада жеткирүүдө колдоо көрсөтүү.